Минфинге да суроо, да? Получается, вот мы получаем деньги, ратифицируем, бюджетные деньги уходят, деньги доноров, нам международные организации выдают, отовсюду нам деньги приходят. Но недавно мы слушали отчет счетной палаты, и по нему выходят огромное нецелевое, нерациональное использование этих денег. Эти деньги, они же улетают в пустоту, они не доходят цели. Зачем тогда нам ратифицировать вот эти всю эту помощь? Есть ли вообще анализ того, вот действительно ли, насколько, да, вот это целевое расходование вот этих денег? Минфин, вообще, особенно медицина менен жанакы образованияга канча акча берилип атат? Ошол эле бюджеттен, ошол эле жанакындай донорлордон. Но нету результатов, нету. Ошол акчанын жарымы жөн эле мындай воздухка кетип атат да. Ошо боюнча бир мониторинг жасадыңыз беле вообще? Есть ли вообще такой анализ у нас? Каржы министрлигинен ким келди? Министрдің орынбасары Марлен Амандыков. Ким? Марлен Амандыков. А министр кайда? Марлен Ленарович. Министр кайда? Өзү саат 4-тө спикердин эмеси менен бир совещание болот экен ошол жака. Сиз даярданып келдиңиз да, жооп бере аласыз да, ошол маселе боюнча. Именно бул грант боюнча жооп берсек, бул өзүнүн условияларын бардыгы саат. Жок, бул грант боюнча келип атсаңыз, сизде бүт маалымат болуш керек болчу да. Алмасатыч, мен жооп берейин. Биз ушундай эле грант, ушундай эле гранттан биз канчаны алдык? Бюджеттен дагы акча канча бөлүнүп атат? Фондстун акчасы 14 миллиардтан ашык акча да. Бир медицинанын ичинде айланган акча каражат аябай эле көп. Просто целевой болбой атат да. Биздечи мына счетный палатанын отчетун уктук. Баарыбыз эле уктук ошол жака отуруп алып. Ошол жерден айтып кеттим, мына просто заходят чиновники, эти деньги пилят, и потом стартап для своего бизнеса делают. Этого немало, да, вот этих слов немало. А так и получается на самом деле. Мына биз кайта ратификация кылып атабыз, палатага чыгат, палатадан ратификация кылып беребиз. Анан бул акча кантип, как это будет использоваться? Вот бир дагы сөзүңүз жокпу бул боюнча? Мен түшүндүрүп берейин, бул биздин инициатор бизбиз. Хотя келишимге биздин каржы министри кол койгон. Саламат сактоо мына Жок, Космосарич, каржы министри кол койбоду. Он же ответственность несет за само вот это соглашение. Ошондуктан мен сурап атпаймынбы бул жерден, Космосарич? Мен айтып берсем болобу? Кыскача. Ушул эле мобилдик клиника караван здоровье боюнча өзүңүздөр билгендей бул багыт уже 2014төн бери каржыланып келатат. Бүгүнкү күндө азыр 4 көчмө мобилдик клиника иштеп атат жана бир биздин мобилдик комплекс улуттук госпиталда. Ошолор алыскы жерлерге барып, бардык болгон кызматын жасап атат. Мунун баары грант эсебинде. Мына мен көчө жакында мына Нарынды бардык 3 районго чейин ушу мобилдик клиника Мингушка чейин барып келдик. Чындап айтканда бул жакшы инструмент болуп атат. Жеткиликтүү ушу бардык медициналык кызматкерлер менен бардык. Биз 9-10 кызматкерлерди алып барып, ошол жерде 2 күн, азыр 10 күн иштейт. Ал бир, мына биз 2 айдан бери ушул мобилдик клиниканы кайра жандандырдык. Акча жок болуп аткан. Мына ушу 2 айда 6000ден ашык кишини уже 4 областта карап чыкты. Бул кышка чейин иштейт. Бул долбоор мурунку мобилдик клиникадан өзгөчөлүгү бар. Бул 2 автопоезд, бирөө түштүккө арналат, бирөө түндүккө. Ар бир автопоездда 3 мобилдик модуль болот. Бирөө жана стоматология, гинекология, андан тышкары УЗИ диагностикалык лабораториялык, ошондой эле передвижной флюор аппарат болот. 3 машина, дагы бир вахтовик. Ошону бизге $2 миллион жана фонд берип атат. Анан 1 жылга иштегенге деп 400 миңди берип атат. Ал врачтардын эмгек акысы, машиненин майы, ошонун техникалык жактан каржылоодо. Андан тышкары жанакы ошо фонд тарабынан атайын группа реализация кылып берип атат. Рахмат. Бул маселеңизди колдоп берели. Хорошо. Мен жалпы айтып атам да азырчы. Мына бүгүнкүгө дейре биз ойчойтуп мына
чет өлкөдөн очой топ акча алдык да. Бюджеттин дагы акчасы кирип кетти ошо каражаттын арасыначы. Анан мына жакын арада укпадыкпы счетный палатанын отчетун. Мен ошого байланыштуу сөз айтып атам азыр. Они же конкретные суммы назвали же, огромные суммы, которые не достигли своих целей. Это нецелевое расходование, нецелевое, и сразу отсюда идет нерациональное использование этих всех денег. Давайте подход другой пересмотрим, я не знаю. Вот сейчас вы по анализу не можете сказать, по мониторингу взятых этих всех денег и расходам. Космосарич, ну это один момент. До вас сколько было? При вас тоже. Вот до этого, это же миллионы, огромные деньги же. Миллиардные деньги. Фомстун акчасы канча. Ошондуктан, вот, Космосарич, да, спасибо вам. Я здесь прочитала по этому проекту. Я просто вот сейчас Минфин. Я сейчас вот требую, да, чтобы вы провели вот такой некий анализ, действительно ли, насколько, да, на сколько процентов, может вы процентовку выведете, на сколько процентов мы рационально используем деньги именно в системе здравоохранения. Это прибывших денег и бюджетных денег. И вам нужно пересмотреть все механизмы траты этих денег тогда. Можно, да, ответить? Вы правильно заметили, Аида Жексенбаевна, этот вопрос очень серьезный. Во-первых, заявки министерств, ведомств, они большие. Бюджет их полностью удовлетворить не может. И вот когда идет такие целевые средства именно на приобретение техники, оборудования, то если это идет в рамках получения каких-либо грантов, то Министерство финансов, оно вынуждено согласиться и принять эти. А дальнейшее использование этих средств, это уже дальнейшее целевое использование средств, это уже является прерогативой и обязательствами. Вот ошибка наша, да, получается в том, что вы отвечаете за свое, вы говорите, вот БИС мы выделяем и все, они отвечают за свое ДЭП. Должна быть слаженная работа по контролю расходования этих денег. Потому что мы выезжаем в регионы, вот я Гөлдөн келдим. Одни жалобы. Ну почему так происходит? Хоть деньги же выделяются. Ошо жерден айтар сөзүм жок болуп калды. Потому что мне в ответ говорят, акча бөлүнүп атпайбы? Мына донорлордон канча акча бөлүнүп атат депчи. Сөзүм жок болуп калды. Мне просто нечего было отвечать. Я не могла говорить, это тот депчи. Поэтому пересмотрите, пожалуйста, вот эти механизмы контроля. Потому что раз подписывается на соглашении подпись министра, раз министр подписывает, он несет персональную ответственность за эти деньги. Поэтому это вот вам задание, да, это мои требования даже как депутата, пересмотреть механизм контроля вот этих всех выделенных извне денег. И бюджетных денег в том числе. Рахмат.